Кыргызстанда быйыл 1 майдан тарта электр энергиясынын баасы дагы 26 тыйынга кымбаттайт. Бул тууралуу энергетика министри Таалайбек Ибраев билдирди. Электр энергиясынын баасынын өсүшүнө Ош шаарынын тургундарынын пикири кандай? Коммунальный услуга зорго төлөйбүз, орозо тутуп эле жүрүшүбүз керек круглый год. Эл эле кыйналып калбаса, баардыгы жакшы болот. Оюмга кошпой эле койсун, айлана, кыйналып бүттүк го. Кошуш керек да, инфляция болуп атат. Действительно, өзү негизи энергия, электр энергия бизде ушунча ГЭСтер турат, анан билбейм эми кандай. Кымбатташына каршысызбы? Кымбатташына каршымын мен. Кошсо, кошулган деле жакшы да. Анан эми булар эми ошо бир жагынан кошкону туура эле болсо керек, мен ошолорго кошулам. Кымбаттаса, эч кимге пайдасы жок го дейм да, баары эле зыян болот деп ойлойм. Тургундаргачы каршы элемин. Мен деле каршымын, конечно. Мына бизде иш жок, көрүп атасыңар, мен ишим жок, отурам азыр.